Ассалам алейкум, Жанара. Келгиз. Келдим, келдим. Кандайсыңар, амансыңарбы? Алтыным, мен азыр тетиги башнядагы Аль Фараби Фэшн Хоум дүкөнүнөн келдим. Аябай сонун скидкалар болуп атыптыр. Мына, королева ламаны алдым. Кандай, отуруптурбу? Сонун. Сонун. Анан Анар микрорайонунда дагы дүкөнүндө дегенди көрүп коеюн, кардарларга айтыш керек, катталуучуларыма айтайын деп туруп келдим. Эмнелер акция болуп атат, алтыным, кана? Пальтолор, шубалар, эже. Так. Келиңиз. Ой, алтыным, ушул шубанын баардыгыбы? Шубанын баардыгы, эже, баардыгы. Машалла, карачы, фасондорун кара, тигилиштерин кара, кандай сонун, машаллах, алтындарым. Бизде жалаң гана норка шубаларга эмес, бул жакта Кара. пальтолорубузга дагы бүт скидкалар болуп жатат. Мынакей, көрсөңүздөр, ушул жерде турган баардык, ушул турган баардык пальтолорго, бүт баардыгына скидка. Ламаларга, алтыным? Ламаларга, эже. Ой. Жылуу экен да, алтыным. Жеңил, жылуу болот, эже. Машаллах, эми ушу айымдарыбыз, Курткаларга бүт кыздарыбыз баардыгына скидка болот, баардыгы эже. келип, ушундай бир сонун силерден ушул сезондук арзандатууга баардыгы келип калсын. Шашылыңыздар, Келиңиздер. мырзалар, ээрчитип келиңиздер жуптуларыңыздарды. Караңыздарчы, азыр сезондо кийиш керек, туурабы? Ооба. Кыш бүткөндө арзандатса, көп деле алышпайт. Азыр арзандап атат, азыр алыңыздар. Мен азыр мырзаларга кайрылгым келди. Негедир анткени алар үйдүн падышасы, үйдүн кожоюну, таап тутуп келген мыкты мындай ханы. Эми Аллах Таалам жупту кылып, канча келинчектерди жупту кылып берди. Апаларыңыздар бар, сонун сүйкүмдүү келинчектер бар. Уул кыздарды Аллах Таалам белек кылып берди. Ошолорду тарбиялап өстүрүп, сиздерге да көңүл бөлүп атат. Үйдө да өк болуп, ылдый да жөлөк болуп, ошолорду алып келип жүрчү. Мына, сезондо ушундай бир 50% скидка болуп атыптыр, арзандатуу. Эй, жаным, каалаганыңды алып кийчи деп туруп кийгизип, акчасын төлөп чыгып кетсеңиздер, кандай көркөм, дагы да жашооңуздар көркүнө чыгат. Анткени аял кубанганда сөзсүз үйдө береке болот, үйдө сонун атмосфера болот. Мырзалар, шашылыңыздар, скидка болуп атат. Кара, акция жүрүп атат. Келиңиздер, аялдарды кубандырып коюңуздар, жуптуларды сүйүндүрүп коюңуздар. Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.